Булбулдун тилин жаңылткан тил, торгойдун үнүн тарылткан тил. Төгүлгөн нөшөр өңдөнүп, төкмөлөр обон салышкан тил. Самандай кылып сапырып, замандын өзүн карыткан тил. Башка эмес, обого колду серметкен, оюңду көккө дегдеткен, 18 000 ааламды обону менен терметкен, Манасты жараткан тил. Атанын дээри, апанын мээри болгон тил. Бабага күч берген тил, балага сүт берген тил. Кыргыз тили — жүрөгүм, Манас ата туу туткан. Кыргыз тили — мекеним, менин өлкөм Кыргызстан. Айткылачы, досторум, кыргыз тили кимге керек? Улут тилин билем деп айткан сөзгө эмне? Тилим барда улутмун, тилим менен улукмун. Тил — ойдун сандыгы. Кыргыз тили жашап турса, биз чыныгы улутпуз. Ата, апа деген сөздөр бар үчүн биз улукпуз. Буга чейин айтты талай акындар, антсе дагы айта турган акым бар: кыргыз болуп төрөлгөндөр кыргыз тилин унутууга, айтчы, кандай акың бар? Эне тил — элдин байлыгы. Тилден бал да тамат, уу да тамат. Эне тилин бичен кылып карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Эне тилин билбеген элин сүйүп жарытпайт. Кылычты чапкан тил, кыргызым бактап баккан тил, кызыл жалын от кечип, кылымдап жолду баскан тил, кырааты менен сүйлөсө, кытайга дагы жаккан тил, эчен ашуу ашкан тил, элибиз бактап баккан тил, элдигим элин жоготпой, энедей бактап баккан тил, эр төштүк Жаңыл Курманбек эпостун барбаткан тил. Эне тилди өгөйлөп жектегендер, эне тил элегинен өтпөгөндөр, кыргыздын өзүн чанып, сөзүн чанып, кыргызча кымыз ичип, эт жегендер, калайык, айткылачы, булар кимдер? Улуттун ар намысын тепсегендер, улуттун кадырына жетпегендер, өзүнөн чыккан жат болуп тилин сатып, өзүнүн маңкурттугун сезбегендер, кыргызым, айтчы, булар кимдер? Кыргыз тили улуу тил го, кылымдарды карыткан. Улутубуз ушул тилде орун алган тарыхтан. Эң зор эпос Манасты да сактап келген ушул тил, жазбаса да оозмо ооз айтып келген байыртан. Эң байыркы калкыбызды сактап келген ушул тил, бүт дүйнөгө кыргыз элин даңктап келген ушул тил, укумдардан тукумдарга салт санааны, мурасты төкпөй, чачпай, бүлүндүрбөй барктап берген ушул тил. Ата бабам азбектеген адилеттүү улуу тил, акындарың сүрөттөсө эң бир кооз сулуу тил, ак мөңгүлүү Ала Тоодой сүрлүү жана бийик тил, нур тараткан, дил тазарткан касиеттүү ыйык тил, Ысык Көлдөй мөлтүр, таза, эң маанилүү терең тил, толкундардай толкуп ташкан бай, көлөмдүү, берен тил. Өз көзүңдүн карегиндей аяп ушул тилиңди, башкаларга шылдың болбой, таза бойдон сактай бил. Тилин чанып, өз тилинде сүйлөбөсө айрымдар, боорум ачып, ичим ооруп, кадимкидей кайгырам. Өз тилиңди барктабасаң, эне тилди сүйбөсөң, анда сенин кайсыл жерде маңкурттардан айырмаң? Кыргыз тилин так билбесең, изден, оку, иликте, түк акың жок түшүрүүгө тил деңгээлин бийиктен. Улуулардан алган тилди бурмалабай, бузбастан, таза бойдон өткөрүп бер муундарга кийинки. Мен тилимди абдан сүйөм, тилим менен бийикмин.